Университет деген ушундай болуш керек. Куттуктайбыз, сонун, сонун, сонун. Ушул жакшы болуптур, мына. Залга ырымдап бисмилла деп, 100 жылдык наградамына моундай значоктон пока первый партиясы эле 70 кылып келди. Азыр бирден алыңыздар да, мындан кийин биздин ушул чоң эмелерде костюм менен дайыма тагынып жүрүңүздөр. Кечээ прожекторлор менен бирден алдык, калганыңыздар баарын эле бирден таратып берип жатат. Мындай залда көп жана делегациялар келет экен, официалдуу, неофициалдуу коноктор келет экен, посолдор келет экен. Ушул жерге сиздердин дагы солидный конокторду алып келип, ушул жерге өткөрө берсеңиздер болот. Туура, менимче, бул зал жакшыраак пайдалансак, бир минимум 5 жыл, максимум 10 жылга чейин спокойно эле пайдалансак болот. Баардык нерсеси, в принципе, жасалып. Жүзүбүз жарык, уялбай жакшы. Так, анда менде бул жерде бир убакытты кетирбей эле эки приказ бар. Приказды тааныштырып, окуп коеюн. Биринчиси которуу жөнүндө. Камчыбек уулу Мырзабектин арызынын негизинде Кыргыз Республикасынын Эмгек кодексинин 33-беренесинин биринчи пунктуна ылайык буйрук кылам. Социалдык гуманитардык илимдер институтунун директору, психология илимдеринин, эми бул жерге кандидаты, пока диплом ала элек, буюрса докторлугун жактады агай, ийгиликтүү жактады. Бир 3-4 айдын тегерегинде алып калат болуш керек. Камчыбек уулу Мырзабек 2025 жылдын 1-апрелинен тартып которулуу шарты менен директорлугунан бошотулуп, Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин илимий иштер боюнча проректор кызматына дайындап. Сразу эле кийинки сөз кетпесин деп, социалдык гуманитардык илимдер институту социология жана социалдык иштер боюнча кафедрасынын милдетин аткаруучу, социология илимдеринин кандидаты Жусупалиев Абдикайым Рыскбаевич 2025 жылдын 1-апрелинен тартып которулуу шарты менен кафедра башчылыгынан бошотулуп, 26-жылдын 31-августуна чейин 1,5 жылдык мөөнөткө предварительно айтып атышат, трудовой кодекс боюнча кадрдан. Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин социалдык гуманитардык илимдер институтунун директору кызматына дайындалсын. Сиздин приказды окуп атсам, бул жерде келсе жоксуз. Приказыңызды уже тааныштырдым, ишиңизге ийгилик. Ушул жасалып аткан нерселерди улантасыздар деп ойлойм. Биз өзүбүз эле ступень боюнча бири бирибизди тартып, өсүп кете беришибиз керек. Ийгилик ишиңизге. Мирбек жөнүндө деле бир эки сөз айтып коеюн. Мирбек өткөндө жанагы центр карьера менен практика боюнча отчет туткансыздар, кандай абал экенин, анан ошол жерде өзгөртүшүбүз керек, оңдошубуз керек деп чечим кабыл алынган. Мына 1-апрелден баштап Мирбекти ошол орунга коюп атабыз. Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Буга чейин жакынакай иштеп келгенбиз. Мындан ары дагы ошол ынтымагыбызды бекемдеп, биздин улуттук университетибиз үчүн деп жаныбызды аябай тер төгөйгө кылып атат туугандар. Анан эми мына 100 жылдык университеттин 100 жылдыгы деген республикадагы чоң бир даталуу иштердин бири. Ошон үчүн буга жакшы башталып атат. Мына бул жер абдан сонун, баарыбызга мындай ак жолтой газ болуп, бул жерде өлкөбүз үчүн, университет үчүн, анан ар кимибиз үчүн бир жакшы, ийгиликтүү маселелер чечилип, бизге ийгилик, жакшы бир бакыт таалай алып келсин. Анан эми доктор Токсатович, буюрса, жакшы иштер болот. Ошон үчүн мына баардыгыбыз бир иштей болуп, мына бул университеттин жасап аткан саясатына берилип, ошону колубуздан келишинче тез бергенге кылалы. Аманчылык болсун, мына жер болсун. Моосуз айттым эле, ошону эл суктангандай, эл айтып жүргөндөй бир деңгээлде өткөрүп алалы деп бир кылалы да иштейли, туугандар. Чоң рахмат. Урматтуу кесиптештер, чынында эле. Мен бир нече кезекте Долбоев Сансовичтин кадрларды өзүбүздүн ичибизден өткөзөлү деген саясатын өтө туура деп эсептейбиз. Биринчи кезекте дагы бир жолу куттуктайм. Канча проректорлор иштеди окуу бөлүмүндө, окуу боюнча, бирок эми баардыгынын өзүнүн салымы болду, ар биринин өзүнүн университет күйгөн иштер аткарылды. Бирок эми азыр Мырзабектин эмесине, жолуна өтө татаал, жооптуу учур болуп турат. Себеби мына октябрдын 25-инде, кудай кааласа, бүт мына биз барган жерлерден баарынан келет деп ойлойбуз жетекчилер. Ошондо баары татыктуу тосуп алуу, элдин маанайына көп нерсе ушу окуу процессине байланыштуу болот. Алмаз экөөң ушу эри шаркак болуп, биздин окуу процессти өтө мыкты, илим иши боюнча Илимсиз илим болбойт. Биздин илим мына каерге барып атат, баардык жерде лабораторияларды көрүп келип атат. Баардык жерде ушул лабораториялардын ичинен эмнелерди кармап, эме иш изилдеп атат, ошонун баарын көрүп келип атат. Демек, биздин улуттук университет мына кийинки поездкада ошондой болуптур. Демек, биздин университетте илим өтө мыкты болуш керек. Анан, Мирбек, сени да куттуктайм, аты ишиң ийгиликтүү болсун. Абдыкадыр, сени да куттуктайм. Мына баары өзүбүздүн балдар, баары өзүбүздүн кадрлар. Анан бүгүнкү зал, кечээ саат 4төрдө көрдүк, мына курсу менен куттуктадым биздин жетекчилерди. Өзүңөр билесиңер, төрт жолу окумуштуулар кеңешин алып чыгып, төрт жолу бирде пикирлериңерди айтып, төрт жолу дары берип тартышып атып, анан ушул туу менен анан могу эң элге болду. Ошон үчүн баары кут болсун. Бул залда эң жакшы нерселер гана чогулуп. Урматтуу коллегалар, жанагы Сталиндин айткан сөзү ага кече чейин алтын кадрлар баарын чечет деп. Анан кесипкөй кадрлар ар бирөө өзүнүн ордунда, өзүнүн ишин билгич, жоопкерчиликтүү мамиле кылса, иши өнүгөсөт. Анан биз билебиз, мына Мырзаев Камчыбекович менен канча жылдан бери иштеп жүрөбүз. Мына накта карьераны Мырзаев Камчыбекович жасап келе жатат. Анан биз ишенебиз, ушу илим жагын жакшы нукка буруп, анан бизди QSке киргизесиз. Мирбекти дагы туура тандоо болду. Анан мен тамашалап, Айгүл Алмазбековна айтып атам, концепцияңыз кабыл алына элек деп иштей баштады окшойт деп. Ошон үчүн, урматтуу коллегалар, могу ак залда жакшы назначениялар болуп атат. Ишибиз мындан ары да илгерилей берсин. Ак жолтой жетекчи болуп атасыз. Баарыбыздын максатыбыз, тилегибиз бир: улуттук университетти дүйнөлүк жанагы бийиктикке чыгаргандай даражага жетели. Баарыбызды ушул жакшы ак залыбыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ийгилик. Ак болсун. Бул жерден өзүңө, элибизге, университетке пайдалуу иштерди көп көп жасап, эл намысын болуңуздар. Бул жерден университетиңе ак пейилиңе иштеп келе жатасың, аны улантып, мындан ары дагы бийик бийик. Ийгилик ишиңизге. Ийгилик. Баарыңызга. Эми, урматтуу кесиптештер, биз жаңы деңгээлге чыгып атабыз. Талап да ошондой болот. Ушундай чакта илим боюнча проректор Нурал абдан чоң. Анын үстүнө 100 жылдыктын алдында турабыз. Кыргызстандын соңку тарыхындагы эң олуттуу окуя бул. Анткени билим берүүнүн агымында 100 жылдыкты белгилеш, жогорку илим, бул мамлекет тарабынан өзгөчө көрүнүп отурган окуя. Ушундай чакта кызматыңыз ак жолтой болсун, ишиңиз илгерилесин. Биз сизден жаңылыктарды күтөбүз. Буга чейинки сиздин ордуңузда иштеген киши дагы. Эң сонун жумушка кетти Мурат. 6 ай, 6 ай срок бар. Жакшылап иштеңиз. Адам дагы бир жака кетип кала көрбү, 1,5 ай болот. Урматтуу агайлар, эжелер, урматтуу Токтобек Токтосатович, бир Куну Жумачы абдан жакшы ойду айтты да: улуттук университет, улуттук университет, улуттук университет. Мына биздин эңсегенибиз да ушул, күткөнүбүз да ушул улуттук университеттин эртеңки келечеги, бүгүнкү жетишкендиги. Анан мен ушул кээде мындай коркуу сезим болуп калат, анткени биринчи 2010-жылы директор коюп атканда ал баягы кумчу ректор болуп кеткен да. Анан ошол креслосуна отурганда, анан бул креслого келсем, бул Мирлан Мухтарович ректор болуп кетти. Мен барчу жерлеримде ректор болуп кетет. Куда ты клонишь? Жок, эч, факты, факты. Сиздердин баарыңыздарга рахмат. Агай, сизге өзгөчө рахмат, ишеним арттыңыз. Эми аракет кылалык, аракет кылайын. Кылабыз. Аракет чогуу кылалык. Баардык урматтуу коллегалар, баарыбыз тең эми кээде эме чогуу аракет кылалы. Эл менен болот. Түштөн кийин алай уккан, сиз өзүңүздөр барып барып коллективди таанышып отурсуңуздар. Жарайт. Биздин деканский корпустан мына экинчи проректор келип атат. Буюрса болсун, жолуңуз ачык болсун. Эл менен болот. Жоопкерчилик башкача болот.